Улуттук идеологияны туу туткан кыргыз элинин сыймыгы, манасчы Дөөлөт Сыдыков Ош шаарында 3 күн Манас айтат. Манас айтуу убактысы бүгүн түшкү саат 12ге деп белгиленген болсо, ал убакытка чейин өзүн өзү даярдап жатты. Манасчынын айтымында, кыргыз элинин улуу эл, улут экенин аныктап турган мына ушул Манас айтуу өнөрү жалпы элге дем күч берүү, аны жайылтуу максаты болгон. Колдон келсе, ошо сиз айткандай, баардык эле жерде, баардык элде, керек болсо, ошо дүйнөгө биз сыймыктанып айтып жар сала турган Манасыбыздан башка эч нерсе жок. Дүйнө баарын жасап койгон, космоско баарын учуруп, иттен бери учуруп бүтүшкөн, а биз мындай жаңылык, биз деген бабаларыбыздын жолу эле бар да. Биз сыймыктанып айта турган биздин Манасыбыз бар. Биз Манастын урпагыбыз. Биздин моундай жайчылык өнөрүбүз болгон, биздин ушундай касиеттерибиз болгон, алдын ала айтымчылык болгон. Баарын тиги Умай эненин жолун улаган энелерибиз болгон, Улукмандын жолун улаган аталарыбыз болгон, эмчилер болгон, домчулар болгон. Ушундай деп, ошонун баары Манаста камтылган да. Ошонун баарын айта турган, биздин ушул жеткире турган ошондой бир жаштар чыкса деген, ошолордун жолун улантса деген эле тилегибиз. Анан айтып жар сала турган ал бул бизбиз да. Сыдыков алгач 12 жашында Манас айтып баштаган. Ошол убакыттан ушул күнгө чейин бул өнөрдү таштабай келе жатат. Улуу элдин улуулугун даңазалаган Манас айтуу өнөрүн бир эле борбор шаарларда эмес, өлкө боюнча жайылтуу керек деп эсептейт. Манас айтып жаткан учурда эч кандай тоскоолдук болбогондугун айтып, ден соолукка залакасы тийбейт дейт. Манас айтканда кээ бирөө баягы ойлойт да, кыйналып калат, чарчап калат деп. Анан чынына келгенде, бул эми кудай арбактан да. Бул сөз келип турса, ошо да, чарчабайсың, чалыкпайсың, айта бересиң. Анан илгери баягы бир отурганда бир 7 күндөп, 7 түн деп айткан залкар аталарыбыз болгон. Эми аз да болсо ошол жолду улантып айтып келатабыз да. Андан кийин ноокатка кеткенибиз деле ошол болду. Ири саамалыкты демилгелеп, аны уюштурууну колго алган Темирбек Муратовдун айтымында, Манас айтуу акыркы убактарда солгундап бара жатат. Буга чейин алар айылдарга барып, Манас айтуу өнөрү боюнча иш чара өткөргөндө, анда бир канча жаш манасчылар бар экенин айтат. Иш чараны мындан ары да жайылтуу жагын жергиликтүү бийлик менен биргеликте улантсак деген планы бар. Толгон бирдин барысын бир жараткан эмеспи. Манасыбыз менен, комузубуз менен, улуттук кийимибиз, калпагыбыз менен элбиз, кыргызбыз. Алманын дагы тамыры алма болот да, тамыры өрүк болбойт да алманын. Демек, биз кыргызбыз да, биздин өзөгүбүз, тамырыбыз дагы кыргыз. Ошондуктан биз Манасыбызды өркүндөтүшүбүз керек, өстүрүшүбүз керек. Ушул Ош жергесинде айрыкча Манасыбызды акыркы убактарда эстөө, мындай угуу азайып кетти. Угуучубуз кур эмес, шүгүр, бизде Ош жергесинде дагы манасчылар көп. Ошолорго дагы дем күч берет. Анан негизгиси, бул Манас деген бул чоң энергия. Манас айтканда ошол нур жайт да, энергия түшөт, адамдын, кыргыздын генин ойготот. Ыр ырчулуу айтып өткөн ыр экен. Ал эми саамалыкты өткөрүүгө Ош шаардык мэриясы колдоо көрсөтүүдө. Калаа бийлиги мындан кийин да улантып, республикалык деңгээлде дагы өткөрүүгө кызыктар экенин билдирет. Нооруз ырчы деген мын, ошондо жанагы топту. Ушу Манас эпосубузду даңазалап, дагы биз ушул Кыргызстаныбызды дүйнөгө таанытуу боюнча бул бир салымдардын бири болуп эсептелет. Ушу 3 күн ичинде ушу кандай бизге ушу керек болсо, жардамдардын баардыгын биз жардам беребиз. Техникалык жактан дагы, ушу Манас айтуу учурундагы кандай тамак ашы болсун, мунун кала турган жери болсун, ушунун баардыгы боюнча ушу жергиликтүү бийлик, ушу биз колдоп беребиз. Жердин үстүнө эл. Нооруз майрамын утурлай өткөрүлүп жаткан Манас айтуу 3 күнгө созулат. Шаардыктар жана каалоочулар келип көрө алышат. Эске салсак, манасчы Дөөлөт Сыдыков Бишкек шаарында да 14 саат бою Манас айткан болчу. 18 000 адамды. Мимоза Жаныбек кызы, Айбек Үсөн уулу, Ынтымак. Чоң азаптан бел карай, аян алып, арбактан баян алып, кудайдан.